Достор, жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка 12 доллар акча салып алат экенбиз. Анан бул жерге кирип, биз үчүн VIP берилет. Азыр ушунун заданиясын аткарабыз. Ошондо бизге күнүнө 18-19% түшүшү мүмкүн экен. Азыр биз 12 доллар салганбыз, азыр ошонун пайдасын көрөбүз. Мынакей, 2 доллар 17 цент түштү. Бир эле задание аткарабыз. Эми ушу түшкөн акчаны чыгарып алабыз. Withdraw ты басып, ушул акчаны чыгарууга коебуз. Мынакей, адрести Байбит биржасынан алып атам. Байбит биржасынан акчаны чыгарам. Мына, достор, жазып алдык: 2 доллар 17 цент. Бул жерге Байбит биржасынан алган адрести койдук, бул жерге пароль жаздык. Мынакей, комиссия 0 деп турат. Азыр чыгарууга коебуз. Успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө эми сиздерге тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Биз алган тариф 12 доллар салып, күнүнө 18-19% иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 100 доллар салсак, күнүнө 20-21% иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 300 доллар салсак, 21-22% иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 800 доллар салсак, күнүнө 22-23%. Андан кийинки 2000 доллар салсак, 24-26% иштейт экенбиз. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алганбыз. 2 доллар 17 цент иштеп алдык 12 доллар салып. Ушул тарифти тандап алдык, эң кичинекей тарифти. Анан дагы кошумча команда түзүп да иштесеңиздер болот. Бул жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Ушундай, достор. Азыр биз акчаны чыгарууга койгонбуз. Мынакей, 2 доллар 17 центти 16-дан 56 мүнөт өткөндө чыгарууга койгонбуз. Мынакей, 2 доллар 17 цент. Канча чыгарсак, ошол толук бойдон биздин баланска келип түштү. 2024-жылы 06-ай, 23:16-дан 57 мүнөт өткөндө түштү. Бул жактан 56 өткөндө чыгарганбыз, 57 өткөндө биздин балансыбызга түштү сайттан акча. Сайт без комиссия акча төлөп берет экен. Анан эми акча салууну көрсөтүп коеюн. Акча салуу үчүн мынакей, бул жерди басып, анан ушул жерден кирип адрес алабыз. Ушул адреске TRC 20 түрүндө акча салып алабыз же трон түрүндө дагы акча салсак болот экен. Анан командаңыздарды мынакей, бул жерден Team деген жерден көрсөңүздөр болот. Ушундай, достор. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, мынакей, бул жерди басып кирсеңиздер, Телеграмга админ менен байланыша аласыздар. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандай аласыздар. Бул жерден бул сайтты өзүңүздөргө жүктөй аласыздар. Ушундай, достор. Анан ушундай киргенибизде ушу сайт мына криптовалюталар менен иштейт экен, ошол жөнүндө маалымат чыгат. Анан бул жерде качандан баштап иштейт, ошол жөнүндө маалымат чыгат. Бирок риск бар, достор. Акча салып иштеп жаткандан рискке даярданып иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Эч кандай гарантия жок, точно ушунча ай иштеп берет деген. Ошондуктан рискке даяр болсоңуздар гана иштеңиздер. Эң акыркы акчаңыздарды салбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.